30 ноябрь күнү Жогорку Кеңештин депутаттарын мөөнөтүнөн мурда шайлоо аяктап, бүгүн алдын ала жыйынтык жарыяланууда. Шайлоо кызык окуяларга бай болду. Болочок депутаттар арасында күтүүсүз утушка жеткендер дагы бар. Бирок басымдуу көпчүлүк мурда депутат болгондор, андан тышкары бийлик башындагылардын тууганы, тарапташы, ошондой эле бизнес чөйрөсүнүн адамдары бар. Борбордук шайлоо комиссиясы расмий жыйынтыгын 14 декабрга чейин жарыялайт. Эске салсак, өлкө боюнча 30 шайлоо округунда добуш берүү жүрдү. Округдан 3 депутат шайланып келет. Гендердик квотага ылайык бир округдан кеминде бирөө айыл-эркек болушу керек. Биринчи округ Чыңгыз Ажыбаев, экс-депутат, мурдагы чакырылышка бир мандаттуу округден шайланып келген. Азия Молл соода борборунун күзөтчүсүнө кол салып аты чыккан. Исманали Жороев үгүт маалында добуш сатып алууга шектелип, эскертүү алган талапкер. Камила Талиева мурдагы депутат, Солтбулакта вице-премьер-министр, маданият министри болгон. Экинчи округ Ырысбек Атажанов, мурдагы чакырылыштын депутаты. Кыргызстандын башкы консулдарынын айдоочусу жок экенине уялган эл өкүлү. Коррупцияга шектелгендерди бийликке жолотпош керек жана жаш балдарды зордуктагандарга өлүм жазасын киргизүүнү демилгелеген. Бактияр Калпаев мурдагы чакырылыштын депутаты. Депутат болом деген киши кыргыз тилин билиши керек деген эл өкүлү. Бурун Аманова, ишкер айым, мурдагы депутат. Иш ордунда ыдык көрсөтүүгө байланышкан мыйзам долбоорунун демилгечилеринин бири. Үчүнчү округ Равшанбек Рыспаев, мурдагы депутат. Саттармактарда шайлоо башталган чейин эле мектеп жана бала бакчаларга ноутбук, компьютер тапшырганы жазылган. Жаныбек Аматов, самбо боюнча дүйнөнүн бир нече жолку чемпиону. Махабат Мавлянова, экс-депутат, ресторан, мейманкана жана кумар оюндары бизнесинин ээси катары таанымал. 4 округ Советбек Рустамбек уулу, мурдагы депутат, Алыш күрөш федерациясынын вице-президенти. Уланбек Жанбаев, бизнесмен. Нилуфар Алимжанова, акыркы чакырылыштын депутаты. Мамлекеттик оорукананын башкы дарыгерлерине бир учурда жеке менчик клиникада иштөөгө тыюу салуунун демилгечилеринин бири. 5 округ Элдар Сулайманов, акыркы чыгарылыштын депутаты. Мурдагы транспорт жана коммуникациялар министри Нурлан Сулаймановдун уулу. Парламентке Ата журт Кыргызстан партиясынын тизмеси менен келген. Азамат Исраилов, бул дагы мурдагы депутат. Ичкилик ичип автоунаа айдагандарга жазаны күчөтүүнү демилгелеген. Айгүл Ахмедова, бизнес чөйрөсүнүн адамы. 6 округ Алтынбек Кудайбердиев, финансы министринин мурдагы орун басары. Бекмурза Эргешев, парламенттин мурдагы депутаты. 2020 октябрда Ошто Сооронбай Жээнбековду колдогон митингдин уюштуруучусу. Салтанат Аманова, Ош шаарынын мэринин мурдагы орун басары, маданият министринин орун басары болуп иштеген. 7 округ Алишер Козуев, парламенттин мурдагы депутаты. Оштогу Россия нефти базасы Козуевдин үй бүлөсүнө таандык. Журналисттер Райымбек Матраймовдун аялы Уулкан Тургунова менен бизнес өнөктөш экенин жазышкан. Илимбек Кубанычбеков, парламенттин мурдагы депутаты. Мурда Кара Суу бир мандаттуу округунан шайланып келген болчу. Гүлай Машапова, мугалим. Ош шаардык жана Кара Суу райондук билим берүү башкармалыктарынын мурдагы жетекчиси. 8 округ Жанарбек Акаев, Азаттыктын мурдагы журналисти. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин басма сөз катчысы болуп иштеген. Парламентке акыркы жолу Альянс партиясынын катарында келген. Улан Примов, парламенттин мурдагы депутаты. Ишкер Примовдун үй бүлөсүнө жүк ташуу, ген казуу, медиа тармагындагы 10дон ашуун компания таандык. Жылдызкан Жолдошова, парламенттин мурдагы депутаты. 2010 жылы Ата журт партиясынын катарында президент Садыр Жапаров жана Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев менен чогуу жогорку кеңешке депутат болуп келип, кийин Ата журт фракциясын жетектеген. Экс-депутат Садыр Жапаров камалгандан тартып аны бошотууну талап кылган митингтерге катышып келген. 9 округ Азамжан Жалилов, ишкер, Өзгөн шаардык кеңешинин депутаты болгон. Данияр Төлөнов, парламенттин мурдагы депутаты. Алгач 2015 жылы Кыргызстан партиясынын тизмесинде келген. 2021 жылы Куршап округунан шайланып келген. Ыргал Кадыралиева, жогорку кеңештин 5 чакырылышынын депутаты болгон. Маркум Санжар Кадыралиевдин карындашы. 10 округ Курманкул Зулушев, мурдагы башкы прокурор Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин үзөңгүлөшү. Бишкек шаардык сотунун судьясы болуп турганда Жапаров, Ташиевди жана Мамытовду актаган. Сүйүн Өмүрзаков, мурдагы депутат. Ош шаардык жана облустук милициясын жетектеген. Ишеним партиясынан депутат болгон. Гүлнара Баатырова, мурдагы эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министри. 11 округ Шайырбек Ташиев, парламенттин мурдагы депутаты. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети төрагасынын бир тууган энеси. Алтынбек Кылычбаев, парламенттин мурдагы депутаты. Венера Салямова, Кызыл Кыя шаарында туулган. Прокуратура кызматкери. 12 округ Бекмырза Чолпонбай уулу, 25 жашта, прокуратура тармагында иштеген.
Таалайбек Масабиров парламенттин 2 жолку депутаты. Бажы тармагында иштеген, баңгизат каражаттарынын көбүн телеграм каналдар аркылуу сатып алса болорун айтып, аларды бөгөттөөнү сунуштаган. Жылдыз Курманалиева жогорку кеңештин аппаратында сектор башчы, эксперт болуп эмгектенген. 13 округ Бактыбек Сыдыков парламенттин мурдагы депутаты. Президент Курманбек Бакиевдин администрациясын жетектеген Үсөн Сыдыковдун уулу. Айбек Алтынбеков юрист, парламенттин 2 жолку депутаты. Айгүл Карабекова ишкер. 14 округ Болотбек Борбиев Кыргызстандын АКШнын Чикаго шаарындагы башкы консулу болгон кезинде анын дарегине бир топ нааразылыктар айтылган. Ага чейин өзгөчө кырдаалдар министри кызматын аркалаган. Кундузбек Сулайманов парламенттин мурдагы депутаты. Мектептерге ыйман сабагын киргизүү демилгеси менен белгилүү. Ушул жылдын сентябрь айында Токтогул районунун бир катар мектептерине компьютерлерди таркаткан. Гүлшаркан Култаева парламенттин мурдагы депутаты. Жеке ишкер. Депутаттык мандатын мөөнөтүнөн мурда тапшырып, Боршайкомго мүчө болгон. 15 округ Нурланбек Тургунбек уулу. Шайкиев парламенттин 7-чакырылышынын спикери. Мурда Курманбек Бакиевдин басма сөз катчысы, маданият министри жана YouTube каналынын жетекчиси кызматтарын аркалаган. Азизбек Турсунбаев парламенттин мурдагы депутаты. Жалал-Абадтын губернатору болуп да иштеген. Айсаракан Абдибаева экономист, парламенттин мурдагы депутаты. 16 округ Дастанбек Жумабеков парламенттин мурдагы депутаты. 6-чакырылыштын төрагасы. Медер Чотонов Кырсуунун эл аралык мамилелер боюнча жогорку билим алган Медина Кайрылбекова мугалим. Жеке ишкер 17 округ Нурланбек Азгалиев парламенттин мурдагы депутаты. Көп аял алуу үчүн жазаны алып салууну демилгелеген. Улукбек Узакбаев прокуратура кызматкери. Чолпон Эсенаманова юрист. 2015 жылы Кыргызстан партиясы менен депутат болуп, кийин мандатынан баш тарткан. Кийин партия жетекчилиги басым жасаганын айтып чыккан. Мурдагы депутаты Замирбек Эсенамановдун кызы. 18 округ Каримхан Жиза парламенттин мурдагы депутаты. Кыргызстан Дунгандар ассоциациясынын башкаруу кеңешинин төрагасы. Бакыт Чомоев Сокулуктун тургуну. Кыргызавтожол мамлекеттик ишканасынын башкы директору болуп эмгектенген. Гүлжан Сатиева мугалим жана жеке ишкер. 19 округ Медербек Алиев парламенттин мурдагы депутаты. Парламентте кемпир абад маселеси талкууланып жатканда комитет төрагалыгынан өз каалоосу менен кеткен. Абдылдабек Эгембердиев аскер прокуратурасынын улук тергөөчүсү, прокурордун жардамчысы болуп иштеген. Эдита Тайгараева Сокулук райондук кеңешинде мамлекеттик администрациясында башкы адиси болуп эмгектенген. Сокулук районуна караштуу Күнтүү айыл өкмөтүндө жооптуу катчы болгон. 20 округ Темирлан Айтиев айылдык кеңештин депутаты болгон. Сейитбек Атамбаев парламенттин мурдагы депутаты. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин уулу. 2021 жылыда Аламөдүн округунан шайлоодо жеңип келген. Токтобүбү Ашымбаева кесиби мугалим. 21 округ Кубанычбек Кангантиев Бишкек шаардык кеңешинин бир нече жолку депутаты. Мурдагы башкы прокурор Камбаралы Кангантиевдин баласы. Жаныбек Абиров алгач Бишкек шаардык кеңешине бир нече жолу депутат болгон. 7-чакырылыштын депутаты. 2023 жылы Бишкектин ресторандарынын бириндеги мушташуудан кийин мандатын тапшырган. Жылдыз Садырбаева кесиби боюнча дарыгер, дарканалар түйүнүн жетектеген. Парламенттин мурдагы депутаты, вице-спикер болгон. 22 округ Дастан Бекешев парламенттин мурдагы депутаты. Эң активдүү эл өкүлү. Бажыдагы коррупцияны, сөз эркиндигине чектөөнү сындап келет. Болот Ибрагимов блогер жол эрежесин бузгандарды жана мыйзам бузган милиция кызматкерлерин ашкерелеп таанылган. Бишкек шаардык кеңешинин мурдагы депутаты Гүля Кожокулова парламенттин мурдагы депутаты. Бүтүн Кыргызстан партиясынан депутат болгон. Партия лидери Адахан Мадумаровду камакка алуудагы мыйзам бузууну жалгыз гана Кожокулова айтып чыккан. Башка бир дагы депутат үндөгөн эмес. 23 округ Элвира Сурабалдиева өз округунан эң көп добуш алып озуп чыкты. Ишкер парламенттин мурдагы депутаты. Киши колдуу болгон депутат Жыргалбек Сурабалдиевдин кызы. 7-чакырылышта бийликке сын айткан саналуу депутаттардын бири. Марлен Маматалиев парламенттин мурдагы депутаты. Парнасайттарды бөгөттөөнү демилгелеген. 2020 жылы парламенттик шайлоого Матраимовдор кланынан тиешеси бар делген Мекеним Кыргызстан партиясынын катарында барган. Матраимовду сындаганы үчүн кесиптеши Дастан Бекешевке суу ичкен кудукка түкүрбө деп кеңеш берген. Фектерге байланыштуу талаштуу мыйзам долбоорду демилге кылганы ачыкка чыккан. Кийин документти окубай кол койгонун айткан. Умбеталы Кыдыралиев 2015 жылы республика ата журттан парламентке депутат болгон. Садыр Жапаров бийликке келгенден кийин
Кыргыз алтын ишканасын жетектеп, Кумтур Голд компаниясынын директорлор кеңешине мүчө болгон. Улуттук олимпиада комитетинин президенти 24-округ Жумабек Салымбеков парламенттин мурдагы депутаты, Бишкек шаардык кеңешине бир нече жолу депутат болгон. Дордой ассоциациясында жетекчилик кызматтарды аркалаган. Экс-депутат Мамытбай Салымбековдун баласы, Улукбек Карыбек уулу блогер, Бишкек шаардык кеңешинин мурдагы депутаты. Гүлнара Акимбаева, прокуратура кызматкери, 25-округ Бахридин Шавазов, парламенттин мурдагы депутаты. Элит Хаус курулуш компаниясынын түзүүчүлөрүнүн бири. Бишкектеги премьер отели мейманканасы Шавазовго таандык. Бакыт Тентишов, парламенттин мурдагы депутаты Эркайым Сейитказыева, Ысык Ата районунун мурдагы акими 26-округ Медербек Сакараев, Токмок шаарында туулуп өскөн. 2012-жылы өз шаарында депутат болгон. 2021-жылы Сакараев Чүйгемин бир мандаттуу округунан жогорку кеңештин депутаты болуп шайланган. Ата журт Кыргызстан фракциясынын курамында болгон. Эркинбек Исеналиев, экономист Жамиля Исаева, жогорку кеңештин 7-чи чакырылышынын вице-спикери. Экс-депутат Канат Исаевдин мурдагы жубайы. 27-округ Акылбек Түмөнбаев, парламенттин мурдагы депутаты. Президент Садыр Жапаровдун кудасы. Табылды Муратбеков 30 жашта өкмөттүн Ысык Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн жардамчысы болгон. Ыйман Нуру партиясы менен шайлоого катышкан. Жогорку кеңешке депутат болгон. Гүлкан Молдобекова парламенттин мурдагы депутаты. Кыргызстан профсоюздар федерациясынын мурдагы төрагасы Мирбек Асанакуновдун жубайы. 28-округ Эрлан Көкүлөв, парламенттин мурдагы депутаты. Не Сахар долбоорунун автору. Бул ирет Ысык Көл облусунан шайланып келди. Болот Сагынаев, ишкер Рахат Жунушбаева, ишкер. Лифт өндүргөн Sky Industrial Group ишканасынын жетекчиси. 29-округ Нурбек Сыдыгалиев, жогорку кеңештин мурдагы вице-спикери. Республикалык эл үмүтү стипендиясын алган студенттердин Кыргызстанга кайтып келип, мамлекеттик кызматта иштешин камсыздоо үчүн күрөө талап кылууну сунуштаган. Адилет Белеков, ишкер Гүлсүнкан Жунушалиева, парламенттин мурдагы депутаты. 2020-жылы Мекенчилдин тизмесинде шайлоого барган. 30-округ Кубанычбек Самаков, Бишкек шаардык кеңешинин депутаты. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Карганбек Самаковдун уулу. 2017-жылы атасы менен чогуу Бишкекте жер тилкесин мыйзамсыз трансформациялоо иши боюнча камакка алынып, кийин акталган. Улан Бакасов, 7-чи чакырылыштын депутаты. Пандемиядан арын облусуна бир нече тез жардам мунаасын белек кылганы белгилүү. 2020-жылы бийликчил биримдик менен шайлоого катышкан. Ал эми 2021-жылы Нарын округунан жеңип, мандатка ээ болгон. Жылдыз Таалайбек кызы Борбор Азиядагы Америка университетинин бүтүрүүчүсү. 2021-жылы парламенттик шайлоого Ишеним партиясы менен катышкан.